Эфирде Карачай Черкес Крал Телерадио компанияны Карачай бөлүмү. Күн ашыгы болсун багалы жамаат. Радио берүүбүздү башлайбыз. Bağalı yoldaşla radyonu fondundan, fonddan pismola degen radyo berüünü tecebiz. Anı bolurlana Luba okuydu. Bağalı kağıtla saldat pismola. Кайсы элге барсаң да, кайсы үйүн ичине кирсең да, неден далга, ары урамкаларда сакланган аскерчи жашлардын суратларына эсиңе бөлөсү. Заман саргалткан китче карчыкладан улуу этилинген суратлар, ата журтка заватта бизни бүгүнгү насып жашообуз үчүн сермешкен жигитленикиле болгонларын сормагандай да билеси. Ала эм сыйлы жерди тагылалла. Анала талай егешли карнашла куанч күллеринде бушуулу заманларында да алага карап, алабла ушага телли. Үйдеги насыпны сынамай, суук отоуда калган жаш келилли да, бүгүн жыллары келген теширүүлө болсала да, ул суратланы өмүрлүк нөгөр эткендили. Алан дагы да бир багалы затлары бар. Ала казаватны оту жана турган, төгөректе окто батылган заманда, Акупалада жер үчүклүгү жазылган солдат бисмолалла. Онлабла жылланы мындан алда жазылган кагыт кесекли, дарыйлеге чырмалып, эм тыңгылы жерде тереңде сакланалла. Койчуланы Файруз да чумаданнан ак кол жаулукну чыгарды. Ичин ачып, былай тигелли тас болуп калыр дегенче саргалган бисмоланы акыртын чыгалды. Бети түрлене, көзлерине жыламы кура, үйүмдө бладан багалы көргөн затым жокту деп бизге узатты. Туз пачканы тыш кагытына жазылган солдат письмо. Неден далга муну ээси калайдан ийген деген акылда адресин окуйбуз. Кара теңиз флот, аскер теңиз почта, 1007 станция, андан ары почта ящигинин номери. 1942 жыл июндун 7-си. Койчуланы Умардан. Казалатны биринчи жылы, жау алына уруп келген кыйын көзү, токтоосуз сермешүүле, жауну огунан өлген тас болгон теңли, неден да кыйын ызына ыктырылууда. Барын да көргөн, барын да ачуун сынаган жашны письмосу көп заттын үстүнөн хабар айтат. Не болумда да көлдөрүн аман этмеген, Ата журтубузга уллу сүймөкликлери бир заманда да жокланмаган, аны үчүн жалларын аямаган тулпарланы жигитликлерине тилсиз шагатланды. Файрузга штыр письмону окуйбуз. Багалы Файруз, ал бурун мен береме саңа таза жүрөктөн таңсык салам. Эм да бер мен нем багалы атама, анама, эгечлериме, келилериме жуукка теңи, эм да Чанкабла Надияга. Андан соң Файрус сени 22 майда жазган письмоңу июнь ахырында алганмы? Картчыгын алып да бек куандым. Сен менге келип кетерме дейсе да, аллаймадар жокту. Былай да сермешүүлү катылла.
Кече күн да жерде суда да окла топлатылалы, казаватны оту жанады. Бу сагатка дере передовойда турганмы? Фашистлерден кан далганмы? Кесим өлгүн үчүн күрөшүрүкмү? Аланы артларын этерге. Сени да мен кеткенле артык жигеришлегениңе кубанамы? Норманы 2-3 катка толтурама деп жазаса, ул игиди. Да Файрус, унутма да жеңил-жеңил письмо жаза тур. Менден письмо токтоса, кызыл калада Долаланы муктарыны үйүнөн хабар билерсе. Аны була бир жердеми? Маңга жок болса, ол жазарга, аңга жок болса, мен жазарга. Булайды сөзүбүз. Да Файрус, сау кал, сен көрүшөйүк. Эги кетур. Сени киби көплеп барла. Биз жауну хорлап барырбыз үйгө. Кайтмады Умар казаваттан, ата журт үчүн жан берди. Ариу хатла жазылган письмоларын окуй-окуй Файрус аз бар биледи. Багала адамынын сөздөрү аңна бүгүн бүгөчө да күч каруу берелли. Чалдыш кагыт чыкта инарлан эслейбиз. Буланы да ол ийгенет дейди Файрус. Аланы да окуйбуз. Каплалла чесермешкен жашла, сизге эссе салам ийелли. Соруусуз келген каллы фашистли. Оргашын отта күйелли. Ата жүрт үчүн жан аямазга биз бу канны алганбыз. Сөрмешүледе не болумда да коркуп артыбызга турмазбыз. Бу халда жазылган тизгиллени окуй. Ичибизден сау бол, жигит жаштейбиз. Умар ашкы муратларына жетмеди, уллук орламны көрүп кубанмады. Башсыз болуп калды дейли анын адамдары. Огай, ата журтлар үчүн жан берген жигитле бир заманда да башсыз да сансыз да болдук дүлө. Бүгүнгү аналаны рахатлыкта саби өстүргөнлөр үчүн, сүйгөн теңлени бүгүнгү насыплар үчүн, ата журтубузну чакканы үчүн алага дүсүрөп өтөбүз. Аланы жазган сөздөрү жаш төлүгө осуятты. Ман үчүн багалылла заман саргалткан кагыт кесекли. Аскерчи жашланы письмолары. Багалы жолдошлар, сиз радиону фондунан, фронттан письмола деген радио берүүгө тыңдадыңыз. Аны болурланы Люба окуду. Мен сенден кеңде каламана болор жазым ахыр письмома калай сыйынсын саңа да жүрек жарсын Бетіңе қарап, менан теткенен, Дұшмаңа қажау түберге. Сау отон қолдан түшмейді жерге, Барса да ажал біргеме. Thank you.
de jağızlay kalgan anala köptüle bizni ellede sen otir gizmey kalma oranda sav kaytan bağa termine. İşinde şanı saltırıp çılama beni eskere ata yurt için köple helene ana tabılmay taskere. Tüzlük için cana yamadım, namuslu ölgen yaşında kulu horlamdan bayrağın alıp denlerim barırla elge. Senin kengde kalamanam alay bulur cazum ahır pismoma kalay sıyısın sana da jürek jarsın ahır pismoma sıyısın sana da yürek şarsın. Ben maşinağa minyem mi? Şügen aklula siz savkalı zavatka kirgem tünene künde bir uruş gördüm yaratılganlı körmegen ata yurt Kafkas seni enta körür bugün sermeşte ölmegen ol men ki üçü sarı buhar berkni evde kimle kiye bolurlar men isi üçü arı vala közni evde kimle süye bolurlar toğuz ok tiyip yaralı bolsam men akupamı saklarman kan tamırlarım soğuk kalgınçı kanlı düşmanı oklarman düşmandan uçkan oklu cavunlar köz açtırmayın kelelim İki ot buran bir geç ulgansa sallayın polkla küyelli. Bombala kelip yer getişele yer tolkun tolkun tebeyip adamlıgı havada uçup
kurt takla bolu beneye. Kıyınlık kelse cigitlik kerek, üşünlü küçlü burur buz. Düşmana karşı yürlik kerekti, bir ursa iki vurur buz. Küçlü cav kelse bulmayt korkmayda, korkmağan batır bulmaydı. Canı alında korkup sirelsen, başını sılap koymaydı. Beni süygenim unutup koyma, ola kupada öldü dip. Aytan sözünü yalgan etmezse, endi ol kellik tüyüldü. Biz uruşabız erkillik üçün, anı için canda verir biz. Düşmanı horlap men kaytıp varsam, kuvanç kol tutup körür biz. Zıbır kolum bulan,
başıma. Oh, diğerin alay kan olmazlar. Dernişi alaydır, alaydır canım. Anı kabır yerinde bulmaydı. Biz bununla bugünkü radyo periyodumuzu boşayıbız. Anı bardırgan Cenk Özdağ'ın tohtar, zvuka rejissör Obalanı Ansar. Esen, kalağız.